Менин биринчи мугалимим атам болгон. Эс тутум. Чыгарманы жазган Зыйнакан Пасаңова. Окуган, үн коштоп аудиолоштурган Эрнис Кыяз. Мен турмуштун кайтпайын кай жолудан, мөөрөй утуп же томсоруп куру кол, көңүлүмдү атам арнап тургузган эстеликке алып келет баардык жол. Атам мен бала чагымда эле кызым журналист болот деп көп айтчу. Бул анын аёолуу тилеги беле же табигат ыроологон касиеттин жылт эткен учкунун байкап айтканбы, айтор атамдын оозуна сала бергендей, калемгерлик кесиптин ысык сугун көтөрүп келатканыма чейрек кылымдан ашты. Бул жылдары ой элегимден, жүрөк сезимден өткөрүп нелер жөнүндө гана жазбадым. Айрыкча калемимди күүлөп, акылыма жем таштап, шыгыма шык кошкон сүйүктүү темам улуу замандаштарым, залкар инсандар же жөн эле карапайым жакшы адамдар жөнүндө көп эле баяндадым. Бирок көңүлүмө көп жылдар бою багып жүргөн ушул эскерүүнү баштоого даабай, бир чети өз атам жөнүндө шардана кылып жазууну өрөскелдик деп ойлоп, жүрөк талабымды күч менен басып келгениме өкүнөм. Доорлор алмашып, атам жашаган кайталангыс мезгил тарыхтын бир бүктөмүндөй эскирип, кийинки муундар үчүн анын жашоо маңызы, бүт өмүрүн арнаган улуу иштердин мааниси жоголду деген кыска оюм да буга себепкер болгондур. Бирок эс акылың жетилип, турмуштук тажрыйбаң арткан сайын аталардын акылына кайра-кайра кайрылып, тамырың кайдан өнүп чыкканын билгиң келет экен. Өмүрдүн туу белесинде туруп, артка, алдыга сарасеп сала карап калган маалымда жашоомдо эң башкы мугалимдерим жана улуу устаттарым бул жанда жок акылгөй жана баласаак ата-энем болгонуна ынанам. Бүт өрөөнгө таанымал өрнөктүү өмүрдүн ээси атам Пасаң Кочкорбаев мага гана эмес, 40 жылдык педагогдук ишмердүүлүгүндө жүздөгөн окуучулардын жүрөгүндө агай жана устат бойдон сакталып калганына мезгил күбө. Айылда өзүнүн кыйла эле улуу аксакал кишилер атамды агай дешчү. Атынан айтышпай агай дешкенинде өтө чоң ызаат сезилчү. Алардын көбү атамдын алгачкы окуучулары болушкан. 1931 жылы 18 жашында алыскы Алай районунун бийик тоолуу Мурдаш кыштагында биринчи жолу мектеп ачып, 17 адамды окууга тарткан экен. Мезгил саргайткан өздүк архивинде бул жөнүндө өз колу менен жазган так маалыматтар бар. 1931-32 окуу жылында Мурдаш айылынын Кызыл Булак участкасында Шиштөбө тоосунун түбүндө Чопок Сурановдун там үйүндө биринчи мектеп ачып, алгач 17 баланы окутканмын. Мектепке Мурдаш айылынан башка 6-12 чакырым алыстагы Бүлөлү, Ак Чукур, Жаншоро, Күңелек, Согонду кыштактарынан да балдар келип окушкан. Аларды үймө-үй кыдырып, ата-энелерине түшүндүрүп жүрүп өзүм чогулттум. Жашы 6-15теги балдар аралашып, жерге тегерете отурушуп, колдоруна кагаз, калем кармашкан. Ал эми 1939-40 окуу жылында биздин башталгыч мектеп райондо экинчи болуп 7 жылдык мектепке айланды. Директорлугуна мен дайындалдым. Бул учурда окуучулардын саны 124кө жетти. Ош шаарында Патар Калмырзаев деген кадырбан карыя милициянын отставкадагы подполковниги жашайт. Мындан 3 жыл мурда редакцияга мени издеп келиптир. Агайдын кызы экениңди угуп көрөйүн, сүйлөшөйүн деп эңсеп жүрөм. Мени Пасаң агай окуткан. Атам кичине кезимде кайтыш болуп жетим элем. Кийерге бут кийимим жок. Окууга ынтызарлыгымды байкаганбы же көңүлү өссүн дегенби, 5 жашымда мектепке көтөрүп келип окуткан. Агайга арнап жазган көп ырларым бар. Өзү окубай калса да кызы окусун дедим. Патар аба атам жөнүндө жазган ырлары быйыл жарык көргөн алгачкы китебинде да жүрөт. Өзүнүн биринчи мугалимине болгон ыраазычылыгын 70 жылдан ашуун жүрөгүнө сактап келген адамдын бул ыр саптары атама койгон чоң эстеликтей туюлду. Айылда бирөө танабы мугалим болуп биринчи ачканын мектеп Пасаңдын. 5 жашта эле мен жетим, көкүлүм сылап окуткан, жоктотпой жогун атамдын. Быйыл жаңы окуу жылында биздин айылдын уул кыздары жаңы курулган мектептин босогосуна атташты. Тоо коюнундагы бардык шарты бар жаңы типтеги татынакай мектеп Экология жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 14 миллион 200 миң сомдук каражатына бүттү дешет. Чоң шаардын мектептеринде да жок спорт залы бар. Күндүн нуру менен жарык кеңири тийген жаркыраган класстарда 1500гө жакын балдар билимге ээ болушат. Алар мындан 70 жыл мурдагы биринчи мугалим Пасаң Кочкорбаевден окушкан алгачкы 17 окуучунун өсүп өнгөн урпактары эмеспи? Доорлордун өнүгүшүн, мезгилдин учкулдугун билдирип, жаңы мектептин жанында тээ 70-жылдары биз окуган мектептин имараты жапыз жана эски көрүнсө да, көптү көргөн карыдай даанышман жупунулугу жана сүйкүмү менен жүрөккө жакын. Булар биздин айылдагы экинчи жана үчүнчү муундагы мектептер. Ал эми алгачкы салынган мектептин бузулуп кеткенине көп болду. Мен анда биринчи класстын жарымына чейин окуп калдым. 1962-жылы 5 жашымда ошол мектептин босогосуна аттагам. Мени да биринчи атам окуткан. Биз олтурчу класстын тар терезесинен көрүнүп турчу тоо карагаттары алигиче көз алдымда. Сентябрь айында окуу ачылган маалда мөмөсү капкара болуп мөлтүрөп бышып калган экен. Биринчи класстын окуучуларына атам өзү үзүп берип ооз тийгизген. Бул карагаттарды атам тоодон алып келип отургузса керек деп ойлойм. Анткени ушуга окшогон эле тоо карагаттары биздин үйдүн багында да өсүп турчу. Ошол мектепти да Пасаң Кочкорбаев 1939-44-жылдары Мурдаш 7 жылдык мектебинин директору болуп иштеп турганда ашар жолу менен салдырганын көп жолу өз оозунан уккам. Билимдүү мугалим кадрлар таңкыс болгондуктан согушка барбай калыптыр. Бирок билим берүү майданында да оорчулук согуштагыдан кем эмес эле. Мектептин имараты бүтүндөй мугалимдердин, элдин жана жогорку класстардын окуучуларынын күчү менен бүтүптүр. Терезелерине айнек жок болгондуктан эчкинин терилерин ийлетип туруп тактырган. Ошол учурдагы аш жылаңач, аталарынан, агаларынан айрылышкан жүрөгү өксүк балдарды мектепке тартып, билим бериш да оңойго турбаса керек. Дарыянын аркы өзүндө жашашчу балдарды кышында буттары үшүйт деп өзү атка өңөрүп, кечмеликтен өткөрүп келип окутчу эле дешет. Жайындасы жашы чоңураак эркек окуучуларды ээрчитип алып, тоодон отун алып, мектепти кышкы сезонго даярдоочу экен. Айылда канчалык турмуш оор, кыйынчылыктар болсо да, камбыл жана камкор директордун жан үрөгөн мээнети аркасында Мурдаш 7 жылдык мектебинде окуу үзгүлтүккө учурабай, окуу тарбиялык иштер да жогорку деңгээли менен айырмаланып туруптур. Согуш жылдарында билим берүү жаатындагы эмгеги үчүн атам 1944 жылы Алай районундагы мугалимдердин ичинен биринчи болуп СССРдин эл агартуучусунун мыктысы деген төш белги, ал эми 1949 жылы эмгектеги каармандыгы үчүн медалы менен сыйланган. Мурдаш айылындагы мен төрөлүп өскөн үйгө катарлаштагы эки эски там бар. Анын эң эскисинде атамдын балалыгы, жигиттик курак өткөн. Биз эс тарткан маалда эле бул үйдүн шыбында сырдалбаган эски бешиктин жыгачтары илинип турчу. Бул бешикке чоң аталарымдын бир нече мууну жаткан дешчү. Алардын баары айылдагы кадырман адамдардан болушкан экен. Өсүп өнүп, тукуму улансын деген тилек менен атадан балага өтүп терметкен бешик үй бүлөлүк реквием катары муундан муунга сакталып келди. Ал эми чоң атамдын үйү 20-кылымдын башында Мурдашта биринчи салынган там үй болуп, айылга келген сыйлуу меймандардын баардыгы ушул үйдөн узатылып, качан болсо эшиги ачык, келим-кетим көп, дасторкону мол, куттуу ордо катары ушул күнгө чейин аңыз кылышат. Орто оокаттуу болсо да калыс кеби, нарк насили менен айылдын билермандардын бири катары кадыр баркка ээ чоң атам Кочкорбай өз убагында баласынын билимдүү болушуна кызыгып, Эсенбай калпа дегенге окууга берет. 5 жыл бою Куранды оозеки жаттагандан башканы билбеген атам 1928-жылы сабатсыздардын курсу ачылганда биринчилерден болуп кирип, бир күндө эле алиппедеги тамгалардын баарын таанып билип, кечиндеси үйгө келгенде шатырата окуп берсе, «Сени жин дарыды» деп чоң атам кууп чыгыптыр. Ошол күнү жыйылган чөптүн үймөгүндө түнөсө да, чыныгы билимдин жолуна өжөрлүк менен түшөт. Атам бизге көп айтаар эле: «Мен өмүрүмдө эки гана жыл окудум, бирок ошол убакта эң билимдүү адам биз болгонбуз». Мезгил ушуну талап кылган. Жаңы доорду куруу үчүн 10 жылдап мектепте, анан 5 жылдап институтта окууга убакыт болгон эмес. Сабатсыздыкты жоюу курсунда тамга тааныгандан кийин 1929-жылы Ош шаарында ачылган 9 айлык мугалимдерди даярдоо мектебине кирип окуйт. 1938-жылы Каракол шаарындагы 9 айлык 7 жылдык мектептерге мугалимдерди даярдоо курсунун тарых бөлүмүн бүтүрөт. 1947-жылы Кыргызстан Компартиясынын Борбордук комитетинин алдындагы 9 айлык партиялык мектепте билим алган. Бар болгон билими ушул болгон. Тез аранын ичинде кадрлар даярдоо зарылдыгы менен кыска убакытта чала чарпыт билим алса да, атам өмүр бою өз билимин өзү өркүндөтүп келди. Мен эс тартканы атамдын колуна китеп түшпөйт эле. 50-60 жашка барып калса да, Маркс, Энгельс, Ленин жана башка көптөгөн коомдук ишмерлердин, философтордун чыгармаларын, көркөм чыгармаларды, газета, журналдарды кунт коюп окуп олтурганын көрчүмүн. Тек эле окуп койбой, өтө маанилүү жерлерин белгилеп, кагазга көчүрүп же атайлап тиркеме жасап, айтылган ойлордун, маалыматтардын маңызын чагып, акыл сезимине өчкүс кылып сиңирер эле. Атүгүл биз бала болсок да, ар бирибизге арнап дептер ачып, улуу ойчулдардын өзү баалаган сөздөрүн, ырларды көчүрүп, өзүнүн акыл насаатын жазып мураска калтырган. Кеч көргөн балдары биз чоңоюп жетилгиче көзү тирүү турарынан чочулаганбы, айта турган акылын, бере турган насаатын ошентип камдаптыр. Жаш кезинен эле жамактап ыр курап, ыр жаза койсо да, атам эч убакта өзүн акындардын катарына кошкон эмес. Чыныгы адабиятты өтө жогору баалап, чыгармачылыкка сүйүүсүн жүрөгүнүн тереңинде жана таза сактаган. 50-жылдардагы кыргыз адабиятында чоң табылга болгон Чыңгыз Айтматовдун биринчи жыйнагы «Обон» деген китебин, Алыкул Осмоновдун ырлар жыйнагын, Жолборс терисин кийген баатыр дастанынын котормосун, Карл Маркстын өмүр таржымалы жөнүндө көркөм баянды көзүнүн карегиндей бекитип жүрүп, мен 8-классты эң жакшы деген баалар менен аяктаган күнү өтө ыйык белек катары тартуулаганы эсимде. Балдарынын эң улуусу мен бир аз чоңоюп, китептин баркын түшүнгүчө кирдүү колго карматпай, сары майдай сактап келиптир. Ошол китептерди окугандагы таасирим алигиче унутулбайт. Балалык дүйнө таанымын байып, керемет кыял дүйнөгө кабылдырган. Үйүбүздөгү өздүк китепканада жыйналган китептерден улам азыр атамдын көркөм табитинин кылдаттыгына таң калам. Чыныгы адабиятты айырып тааный билген жана аларды көзүнүн карегиндей сактап, эң баалуу дөөлөт катары баарынан бийик койгон. Үйгө көр дүйнөнүн ордуна китеп жыйып, рухий азык бизге калтырган мурастарынын бири болду. Ал эми журналистикада мени атам телчиктирди. Өзү 1949-52-жылдары Алай райондук Кызыл Кыргызстан гезитин түптөп, алгачкы редактор болуп иштеген. Баардык иштер кол менен жасалуучу типографиялык жумуштардан тартып, макалаларды жазуу, редакторлоо, корректорлоо бүт жумуштарды өзү аткарыптыр. Гезитте иштеп жүрүп алган тажрыйбасын мен 3-класста окугандан баштап кабарчылык өнөргө бүт тити менен үйрөтүүгө жумшады. Райондук гезитке, Кыргызстан пионерине, радиого кыска кабар жазууга машыктырды. Биздин муун мени кабарчы катары мектеп мезгилинен бери жакшы таанып калышканы да ушундан. 5-класста окуп жатканымда алыскы Украинанын пионердик Зирка гезитине Кыргызстан жөнүндө бир бет арналып, анда Кыргызстан пионеринин активдүү кабарчысы катары менин да чоң сүрөтүм чыккан. Учу кыйры кең Украинанын баардык аймагынан каттар, бандеролдор, Посылкалар жамгырдай жааган. Күнүнө 300-500 каттар таңгак таңгак болуп келип, ачууга үлгүрө алчу эмесмин. Ошол убактагы окуучулардын бири бирине тилектештиги, таанып билүүгө ынтызарлыгы азыркы муунга мүмкүн түшүнүксүздүр. Бул каттардын көпчүлүгү алигиче Мурдаш мектебинин достук бурчунда сакталып турат. Таанышуу каттарынын баардыгына жооп берүүгө чамам жетпесе да, атам «Адам деп кайрылгандан кийин жоопсуз калтырыш жакшы эмес» деп, машинкага өзү көчүрмөлөп берген ыраазычылык каттарын эч болбосо бир жолу жөнөтүп коюшумду талап кылар эле. Атам эс алууга чыккан жылы 61 жаш курагында бул дүйнөдөн эрте кетти. Ошол жылы мен Кыргыз мамлекеттик университетинин журналистика факультетинин биринчи курсунда окуп жаткам. «Мугалимдер» газетасына атамдын мугалимдик кесиби жөнүндө макалам жарык көрдү. Аны окуп, аябай толкунданып, терисине батпай сүйүнүптүр. Үйгө гезитти көтөрүп келип, апама көрсөтөрдө ыйлап жибериптир. Өзү жөнүндө жазылганына гана эмес, менин журналистикадагы биринчи олуттуу макаламды көргөнүнө ыраазы болуп, «Эми арманым жок» деген экен. Биринчи мугалимим, биринчи коммунист, биринчи актив, биринчилердин бул мууну бизге адалдыктары, элге ак кызматы, бийик идеялары жана акыйкаты менен маяк боло алышат. Алар жашоонун акыйкат сырын ак жүрөктүктөн, чынчылдыктан, эмгектен табышкан экен. 30-жылдардын революциячыл духуна атам өмүр бою ак бойдон өттү. Атүгүл ошол мезгилдин комиссары кийүүчү кийимин да өмүр бою үстүнөн түшүргөн жок. Ак жакалуу аскердик китель, галифе шым, хром өтүк, кайыш тон. Кителинин ак жакасына кир жугузбай, аскердегиден бетер өз колу менен жаңылап алмаштырып турар эле. 30-жылдары тап күрөшү күчөп турган мезгилде коммунисттер эскинин саркындысы болгон маасы кийбеш керек деп, тоонун кардуу кышында да туфличен ат үстүндө жүрүп, буттарыма суу өткөрүп алганмын дечү. Анын азабын улгайган чагында аябай тартты. 70-жылдары эле оорлуу буттарына жылуу жана бүгүлүп жазылганга ыңгайлуу деп маасы кийип барса, мектептин партиялык комитетинин бюросунда атайын маселе каралып, мугалим маасы кийбеш керек деп тыюу салынганын билем. Коммунисттердин алгачкы муунунун өкүлү катары өмүрүн адал жашап өттү. Коомдогу акыйкаттык, тазалык үчүн күрөштү. Таза болууну эң биринчи өзүңдөн башта деген принципти туу тутунган. 50-жылдары партиянын Гүлчө райондук комитетинде инструктор, райондук гезиттин редактору катары партбюронун мүчөсү, чарбанын партиялык уюмунун катчысы, андан кийин мектепте иштеп турган жылдары жаңыдан пайда боло баштаган жемекей ичмекей жетекчилерге күн көрсөтпөптүр. Ошол жылдары райкомдун биринчи катчысы менен кармашкан окуясын көп эскеришип жүрүшөт. Мал чарбалуу Алай районуна койлорду асыл тукумдаштыруу үчүн Англиядан алып келинген породалуу эки кочкордун бирөөсүн колхоздун башкармасы райкомдун биринчи катчысы келсе кошоматка союп берип, чоң шаан шөкөт менен башын тартып сый көрсөтөт. Кийин бул кочкордун дайыны жогору жактан изделе баштаганда, биринчи катчы да, башкармада бээ көрдүңбү, жок, төө көрдүңбү, жок дешип, ууру алып кеттиге шылташат. Атам бул чарбага 13-комиссия болуп барып, кочкордун башын ким жегендигин аныктайт. Өзү райкомдун катардагы инструктору болсо да, биринчи катчынын бетине айтып, мойнуна койгон экен. 1952-жылы Кызыл Коргон айылдык кеңешине караштуу Калинин колхозунун партиялык уюмунун катчысы болуп иштеген учурунда колхоздун төрагасы жана эсепчиси тарабынан берилген бир нече справкалар ушул күнгө чейин үй бүлөлүк архивибизде сакталып турат. Алардын бири колхоздун жалпы чогулушунун токтому менен убактылуу саап ичкен уйдун сүтү үчүн төлөгөн акчасы. Экинчиси үйүнө кокусунан келип калган бир кап буудайды кайра кампага төктүрүп, кампачыдан алган тилкаты жана карызга алып сойгон улак үчүн үч индүшкө бергени жөнүндө эсепчинин күбөлөндүргөн каттары жана башкалар. Өзү элдин менчигин жебей, башка чоңдорду да жедирбеген ак жүрөк коммунист көбүнө жаккан эмес. Колхоздун жетекчилери дал ушул бир кап буудайды жана колхозго жогорутан келген меймандарды Биздин үйдө меймандаганда өздөрү алып келишип союшкан улакты жеп алды деген жала менен райкомго тоголок кат жазышкан экен. Партиянын бюросуна жөнөрдө эч нерседен кабары жок атамды эл душманы катары бюродон ары камакка кетет деп ишенишкен тоголок катчылар артынан жылуу кийим кечегин ала барышыптыр. Абийири таза атам бюродо ачык далилдер менен өзүн актап чыгат. Чогулуш бүтүп, колхоздун өзүнө кара санатайлык кылган жетекчилери менен бир машинеде айылга кайтышат. Арам ойлору орундалбай калгандыктан, үзөңгүлөш жолдоштору бетин тике карай алышпай келатышканда, машинени дарыянын жээгинде токтотуп, үйгө базарлык деп алган дарбызын союп, баарын сыйлап туруп: «Үкөлөрүм, ак ийилип сынбайт, баарыбыз эл кызматындабыз, болгон ишти унутуп, эл үчүн таза иштейли», — деп кең пейилдүүлүгүн көрсөткөн дешет. Биз эс тартканда да атамдын чындык үчүн эч нерседен кайра тартпаган көк жал мүнөзүн көрүп билип калдык. Колхоздун же мектептин партиялык чогулуштары кеч түнгө барып бүтөт эле. Иним Топчу экөөбүз таш фонарды күйгүзүп, тосуп барып, чогулуш жүрүп жаткан бөлмөнүн кире беришинде көпкө күтүп отурчубуз. Ошондо көпчүлүк учурда бир гана атам сүйлөп, кайсыл бир кемчиликтерди ташка тамга баскандай таасын айтып же маселе көтөргөн бийик, кайраттуу үнү дайыма угулуп турар эле. Жамандыкка да, жакшылыктарга да кайдыгер мамиле кыла албаган чынчыл, калыс жана эр көкүрөк кулк мүнөзү менен бюрократ жана жебичкич жетекчилерге жакпаса да, карапайым адамдарга өтө жакын болуп, сый урматына арзыган. Райондо иштеп жүргөндө айыл кыштакка иш сапары менен чыкканда, чоңдордун берген чайын ичпей, ошол айылдагы эң карыя аксакалдын үйүн сураштырып барып түнөчү экен. Кийин биз балалык чагыбызда үйүбүз санжыралуу карылардын ордосу сыяктуу дайыма киши үзүлбөй, өткөн кеткен тарыхтын, уламалардын учугун чубашып, не бир кызык аңгеме дүкөн куруп олтурушар эле. Сөзмөр, санжыралуу, нарыктуу бул аксакалдардын жаштарга кадыр баркы, таасири, тарбиясы өтө терең болгон. 60-жылдары билимдүү кадрлар көбөйө баштаганда, атам ордун бошотуп берип, мурдаш 8 жылдык мектебинде башталгыч класстарды окутуп жүрдү. Мен да биринчи, төртүнчү класстарда колунда окудум. Билим деңгээли канчалык болгонуна, албетте, баа бере албайм. Бирок аталык мээримин аянбай, баардык балдарга тегиз, камкор мамилесине көп жолу күбө болгом. Ал талапты биринчи мага коюп, калгандары агайдын кызына карап тарбияланат деп көп айтчу. Ошондуктан атамдан башка өмүрүмдө эң талапкөй жана катаал мугалимим болбосо керек. Ал мага мектепте гана түгүл, үйдө да үнүн көтөрүп сүйлөбөсө да, элге бийик беделин түшүрүп албаш үчүн эң тартиптүү, мыкты окуучу болууга аябай аракеттенчүмүн. Бир эле мага эмес, окуткан окуучулар үчүн да караны тоодой болгон өтө чоң авторитет эле. Өзү мектепке ишке жөнөрдө папкасына нан салып алчу. 60-жылдары деле элдин турмушу оор болуп, нанга жетинбеген үй бүлөлөр көп окшойт. Сабак учурунда эшикке чыгып, «Мынабул нанды жеп, суу ичип кел», — деп кээ бир окуучуларды сыртка жөнөтүп турат. Окуткан балдар кыздардын дилин, тилин таап, ал абалын илгиртпей байкап, аталык мээри менен көңүлүн көтөрүүгө уста эле. Окууга жакшы катышпай же жетише албаган окуучулардын үйүнө барып, себебин билмейинче көңүлү тынч эмес. Мен 1978-жылы Кыргыз мамлекеттик университетти аяктап, атам иштеген мектепте алгачкы эмгек жолумду баштаарда аябай толкундандым. Өзүмдү дагы эле агайдын кызы, атамдын окуучусу катары сезип, аны уятка, сөзгө калтырбас бекем деп жүрөксүдүм. Атанын кызы деген баага татыктуу болуу бир чети мени шердентип, күчүмө күч кошсо, экинчиден, өтө чоң жоопкерчилик эле. Мугалимдик кесиптин ары татаал, ары ыйык жүгүн көтөрүүдө эң биринчи жылуу сөзү, арыбас кеп кеңештери менен бир мезгилдеги атамдын окуучулары болушкан тажрыйбалуу мугалимдер ак дилден жардам беришти. Меңиш Айдаров, Сартбай Абдыкайыров, Токур Ыдырысов жана башка агай эжелердин айткан сөздөрү жүрөгүмдө жатталып калды. Агай окуучуларга гана эмес, жаш мугалимдерге да атадай камкор эле. Биз жаңыдан иштей баштаганыбызда иш пландарды кандай түзүүдөн тартып, сабакты өтүү, балдар менен кандай мамиледе болуу жөнүндө акыл кеңешин жан дили менен берип, ишибизге көз салып турчу. Агайдай адамгерчилиги, Адалдыгы башкаларга тарбия болуп, оозунан санжыралуу сөздөрү төгүлүп, нарктуу алып жүргөн карыяларды азыр табуу кыйын. Биз аларды көрүп өсүп, сөзүн угуп калганыбызга сыймыктанабыз. 40 жылдан ашуун өмүрүн жаш муунду тарбиялоого арнаган атам 61 жашында 1974-жылы мектеби, окуучулары менен коштошуп, пенсияга чыккандан 2 ай өтпөй инфаркт дартынан көз жумду. «Балалыкта алган илимиң ташка чеккен сүрөттөй», – деп улуу Саади айткандай, баары унутулса да, балалыкта алган таалимиң менен таасириң эч качан унутулбайт. Атам менен апам биргелешип курушкан үй бүлөлүк куттуу турмушу бизге бактылуу балалыкты берди. Алар жеке турмуштарында тагдырдын көп соккуларын алышса да, жүрөктөрүндө балкыган мээримин, айкөлдүктөрүн, жайдары жана адамгерчиликтүү мүнөздөрүн бөксөртпөй сактап калышканына таң калам. Мага чейин балдары токтобой, 1-2 жашка чыгып чыга электе эле беш баласы чарчап калат. «Сени бүт айылдын эли тилеген, элдин батасы менен чоңойгонсуң», – деп көп айтышаар эле. Менден кийин бир кыз, үч уул бала көрүшүп, сиңдим 2 жашка чыгып калганда дагы ажал алып кетти. Перзентинен ажыраган ата эненин күйүтүн эч кимдин башына салбасын ылайым. Чыгармачылыгымдын көпчүлүк каармандары баланын күйүтүн тарткан эне болгону да ушундан го деп ойлойм. Атам менен апамдын жүрөгүн жаралаган ошол кайгыларын интуициям менен туйсам керек. Өлүмдөн коркуп калышканбы, биздин көзүбүздү карап, өтө бөпөлөп багышты. Айрыкча мени «ак жолтоюм» дешип, алаканга салышат эле. «Кыз бала мейман болот» дешип, ар дайым атамдын жанына төргө отургузушуп, жиликтин сыйлуусу да менин колумда. Инилерим Тотубек, Мамырасул, Рысбекке менин айтканым айткан, дегеним деген, баш көтөрүшүп, каяша кылмай жок. Бирок ата энебиздин тарбиясынанбы, өтө ынтымак болуп, өмүр бою сен мен дешпей жашап келатабыз. Атабыздын дагы бир улуу таалими жупунулук да сөөгүбүзгө сиңген мүнөз болду. «Мөмөлүү дарак жерди көздөй ийилет», – деп кулагыбызга куюп айта берер эле. Жашоодо жөнөкөй, кичипейил, жупуну болгула деген насаатына өзүнүн жеке жүрүм туруму шайкеш болуп турчу. Балага өтө зарыгып, бизди Кудайдан тилеп алса да, элден башкача кылып кийиндирип же чалчаңдатып, ашыкча эркелеткен жок. Апам Амира төртүнчү класстык эле билими болсо дагы, жанында жок мээримдүүлүгү, сыйкор жана тууган урукка карамдуу жан эле. Атамдан өтө жаш калганыбыз менен апам белин бекем бууп, баарыбызды туурубузга кондурду. Үй жайыбызды, балдарыбызды көрүп, чайыбызды ичип, анан көңүлү тынып, көз жумду. Өлөр өлгөнчө атамды оозунан түшүрбөй, жакшы адамды көрсө, «Атаңа окшош киши экен» деп калчу. Турмуштун ысык сугун бирге көтөрүшүп, өмүр бою сыйлашып өтүшкөн жубайына жүрөк жылуулугун өчүрбөй, тунук сактады. Айылдык мугалимдин бир уй, бир эки кой эчкиден башка байлыгы жок жупуну үй бүлөсүндө балалыгыбыз өтсө да, көңүл ток, телегейи тегиз, мээримге бөлөнүп чоңойдук. Мен төрөлгөн жылы атам айылда биринчи болуп пайдубал коюлган, шиферленген, полдонгон үй салыптыр. Ошол үй азыркыга чейин турат. Кечээги эле курулган стандарттуу ак тамдардан кем калышпайт. Анда кичүү иним Рысбек түтүн булатып, ата журтту ээледи. Жылда отпуск мезгилинде ошол үйгө бала чакаларыбыз менен барып, туулган жерге, үйгө, ата энеге болгон кусабызды жазабыз. Мурдаш – эң бийик тоолордун, көк кашка булак сууларынын мекени, Алайдын Швейцариясы деген атка конгон. Зооканы жарып атырылып чыгып, 10-15 метр бийиктиктен сапырылып агып түшкөн шаркыратманын күүсү биздин үйгө беймарал жетип турат. Ошол шаркыратманын суусун үчүнчү үй болуп биз иччүбүз. Эшик алдынан бир арык булак суусу шылдырап агып өтөт. Алыстан ак карлуу залкар тоолор көк тирейт. Тоонун таза жана салкын абасынын жагымы да бир сонун. Арык жээгиндеги жапжашыл туланга оонап, табигаттын жапжашыл көркүнө көз тойбой, булак суусунун шылдырын тыңшап эс алуудан артык ырахат жок. Ошондуктан отпуск убагын бала чакабыз менен Мурдашта өткөрүү биздин үй бүлөгө адатка айланган. Ал эми там ташты курчаган дүпүйгөн бак да атамдын өз колунан жаралган. Дыйканчылыкка жок тоолуктардын мөмө жемиш дарагы тургай. Үй алдына тал да экпеген адатын бузуп, айылда алгачкылардан болуп бак кылган. Ошол мезгилде мурдаштыктарды суктандырган бул бейиш бакта не деген гана мөмө өспөйт эле! Алманын эрте бышуучу, жайкы, күзгү, кышкы баардык сорттору, өрүктөрдүн түрлөрү, гилас, кайнолу, нак, шабдалы, алча. Карагаттан бери атүгүл коон, жүзүм өстүрөм деп канча аракет жасабады. Булардын баардыгын таштак жердин ташын корум корум кылып терип жүрүп, өз колу менен эгип өстүргөн. Кыйыштырып, жаңы сортторду да жаратканга уста эле. Атам көзү тирүүсүндө бул мөмөлөрдү эч качан саткан эмес. Айылдын баардыгына ооз тийгизип, таркатып жиберчү. Мурдашта ким сыркоолоп калса, мөмө жемиш салынган баштыгын көтөрүп, абалын сураганы ашыгып жөнөйт. Табигат менен жаны бирге, кооздукту туюп сезе алган жан дүйнөсү дайыма жаратмандыкка, чыгармачылыкка умтулуп турчу экен. 67-жылдары үйүбүздүн эшик алдына атайын гүл эгүүчү клумба жасап, айылда жок гүлдөрдү өстүргөн. Алардын уруктарын кайда барбасын, кимдин үйүнөн кооз гүл көрбөсүн, сурап ала келип жүрүп эккен. Үйдүн айлана тегерегинде гана эмес, тоолордун кокту колотторунда ийип турган булак көздөрүнө, суу жээктерине бак дарак отургузуп, аны мал жебесин деп тикенектер менен курчап убараланганына ошол мезгилде айылдаштары түшүнгөн эмес. Кудайдын курук жерин да ээлеп алды деп жаман көрүшкөн. Бош жаткан жерди көрктөндүрүп, жаратылышка да, адамга да кам көргөн аракети эми гана бааланып жатат. Атам өстүрүп койгон тал теректердин бутактары отунга жарап, бизге кышкыга арча, карагай жана башка жапайы дарактарды кыюуга туура келген жок. «Атаң өлүп калгандан кийин да бизди багып жатат», – деп апам өмүр бою ыраазы болуу менен айтып жүрдү. Мен мектепти бүтөр жылы атам экөөбүз үйдүн жанындагы Кара Таш деген дөңсөгө чыгып барып, алаканга салгандай болуп көрүнгөн айылдын бак-шакка чөмүлгөн үйлөрү, картөшкө эгилген талаалар, ак көбүк болуп ирелеңдеп аккан дарыя, алп тоолор көзүбүзгө чөгүп, суктана карап отурганыбызда айткан сөзү жүрөгүмө орноп калыптыр: «Кызым, көңүлүң чөккөндө тоого чык. Тоонун касиети укмуш, жүрөктү тазалап, духуңду көтөрөт». Анан дөңсөнүн алдындагы курук сайды көрсөтүп: «Сен институтту бүтүрүп келгенче ушул сайды бакка айландырып, дипломуңду ошол бактын ичинде жууп берем», – деп кыялданган. Бирок бул күнгө үлгүргөн жок. Мен экинчи курста окуп жатканда бизди кайгыга салып, армандуу кете берди. Өз ата энеси менен сыймыктануу адам үчүн чоң бакыт экен. Ошон үчүн кыргызда «Жети атаңды бил» деген накыл сөз бекеринен чыкпаганына улам жаш өрүлөгөн сайын ынанасың. Ылайым өз атасы үчүн сыймыктанууну ар бир адамга буйрсун. Биздин балдарыбыз да биз үчүн сыймыктана алсын. Эс тутумдун аягы.